Сен кыйын боло, сенден кыйын генерал менен сүйлөшүп койгом мен. Билесиңби? Сенден кыйын генералдар менен сүйлөшүп койгом. Сен мени тупой деп ойлоп атасыңбы? Менде эне туудубу, жакшымынан түштүңбү? Сен сойку барбасаң, кыздар сойку болбойт. Мен ушул нерсенин баарын эркектерге айтып отурам. Бизде эне тууп койду, жакшыманан эшектен асмандан түштүңөрбү? Силер ошондой кызыңар, апаңар бар. Силер барбай койгула деп бул маселени мен эне катары көз жашымды төгүп, ыйлап айтып келгенмин. Айланып кеткен чырагым туура көтөрүп атат булчу. Мен мунун көтөргөнүнө жүрөгүмөн ушул келер бекен десем, Кудай жөнөтүп келтириптир. Мен өзүм сүйлөшүп отурбаймынбы? Мен ошого айтып эле отурам. Мен китепте, Кудайдын иман китебинен изилдеп окуганга айтам. Эй, муну сойкуга эркектер барып отурат. Мен эмесе тур деп турсун, эркектер өзү барса, катын кел мен менен жат деп бир айтпайт, эй. Бир айтпайт, э, сөкүр. Э, чирикпе, кандай апаңа барам сен, апаңа барып, катыңа барып, мына. Сойку балаңар, сойку эриңди тыйып ал дейм. Шашпагын, сен эртең кызың бар. Кызыңы сен бирөөнүн жаш кыздарын кашатып жүрөсүң. Эртең сенин кызыңды да кашатат. Катыныңы бирөө жолдон белден катын кылып жатып койсо дагы, эч ким катының келип албайт сенин катыныңды. Айтпайт. Айтпайт. Мени бирөө эмес. Бирөөнүн бул китепте бар, мен изилдеп окуганга айтам. Сен бирөөнүн катынын жазып, кыздарды зордоп атсаң, катыныңы да сеникин башка эркек зордойт. Бул тарыхта бар. Чыгып кетейин, чыкпайынбы, мен чыгам мен. Бул жер сен атаң менчиги салып берген эмес. Мен дагы атам менчигиме салып берген. Бузурабам сенчи. Мен сенден бул жерде кыйын экенсиң, депутатка кандидат турган койбойсуңбу? А? Сен эме кылбай эле кой. Туура маселени көтөрүп атат. Кыздарды тазалайбыз деп атат. Сенден Нух пайгамбар убагында да сага окшогон арам эркектер бүт кыздарды кордоп бузганда, жер суу басып, 40 күн күнү күн түнү түн жамгыр басып, эл кыйраган. Сен де арам эркектин айынан жер жүзү бузулуп, Азыр мен эме кашап отурат. Сен кыйын болбосо, чычкак. Сенден кыйын генералдарды мен полковниктерди местосуна койгонмун. Четвертый этаж, 42 квартира. Иштери бар да. Канча клиент алышкан, бул бир кыздыкы. Жаңы эле бизди көзчө жазып аткан. Туугандар, ушул менин артымда турган ушул балабыз Жолдош чыныгы сиздердин жардамыңыздарга муктаж. Операция кылыш керек экен. Бир гана ошо чет өлкөдө гана операция болот экен. Кыргызстанда операция болбойт экен. Ата энеси Кыргызстандагы болгон больницаларга кайрылыптыр. Эч ким гарантия бербептир да. Өмүрү кыска деп айткан да докторлор. Анан ажал жеткенин көрө жатарбыз да. Кудай басып кетсин деди. Кудайга тейлеп атат. Өздөрү менен тең балдар буту басып жүрөт, окуп атат 5-класс. Мен деле ошо баламдын татуу басканын каалайм да. Көрөрмөндүн бирөө барбы деп турду. Багыш кыйын экен. ДЦП оорусу менен ооруйт. Башына да давление деп чыккан. Индияга же Туркияга операция кылышыбыз керек экен. Бутуна бирдеме коет экен да. Ага ол дарысына дагы бүт сатып берет экенбиз өзүбүз. Кайрымдуу кыргыз элим, четте карап турбай, ушул Жолдоштун басып сакайып кетишине салымыбызды салып калалы. Апасынын М-банк номери жана WhatsApp номери 0999 30 09 83. Мээрим М деп чыгат. Туугандар, келиңиздер. Колдон келишинче жардамыбызды берип коелу.